Саламатсыздарбы, сүйүктүү менин YouTube каналымдын көрөрмандары. Жадыраган ысык аптаптуу жайдын башталышы менен сиздерге сонун жаңылык менен келип калдым. Бизге болсо көптөн бери жок болуп аткан Forever Aloe Vera чайы келди. Бул чайды мен аркылуу алып, аптан жактырып, колдонуп жүргөн менин дайым колдонуучуларым бул жаңылыкты укканда аптан сүйүнөрүнө чексиз ишенемин. Ал эми бул каналга биринчи жолу келип, ушул видеону биринчи жолу көрүп аткан адамдар үчүн сиздерге бул чай жөнүндө маалымат айта кетемин. Бирок сиздер сөзсүз түрдө биринчи кезекте каналга катталууну унутпаңыздар. Менин аты жөнүм болсо Максат. Эгер биринчи жолу угуп аткан адам болсо, Forever Aloe Vera компаниясынын менеджеримин. Бул компанияда 5 жылдан бери өзүм колдонуучумун жана адамдарга ушул компаниянын продукциялары, бизнес мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө маалымат берип келе жатамын. Каналыма кош келиңиз. Чай боюнча, чайдын пайдалуулугу боюнча дагы маалымат айтайын. Алоэнин талаада өстүрүлөт, билесиздер, Американын Аризона деген штатында, Техаста, Доминиканская Республика деген жерлерде атайын плантация болуп, Барбаденсос Миллери деген сорту талаада өстүрүлөт. Ошол 4 жыл бою турат. 4 жылдан кийин гана момундай болуп гүлдөйт, көрүп атсаңыздар керек. Ошол гүлдөрүнө бир канча чөп дарылар кошулуп, эң сонун чай жасалат. Бул чайды биз интернационалдуу чай деп атасак дагы жаңылышпайбыз. Анткени чайдын курамына кошулган дары чөп татымалдар ар кайсы мамлекеттерден алынат. Мисалга ала турган болсок, корица бул Кытайдан алынат. Курамындагы корица бул чайды колдонуу менен сиздер баш мээңиздердин иштеши жакшырат. Ошондой эле ич өтүүдө дагы абдан сонун өзүнүн натыйжасын берет. Курамында апельсиндин кабыгы бар, бул болсо АКШдан алынган, өтө сонун аромат берет. Чайды ичип атканда өзүңүздөр ушунчалык ароматына суктанасыздар. Курамында гвоздика бар, ал Мадагаскардан алынган, бул аромат берет жана ошондой эле дүүлүккөн ашказан үчүн эң сонун тынчтандыргыч болуп саналат. Андыктан ашказаны ооругандар, ашказанында көйгөйү барлар үчүн бул күмүш сырга чайды колдонуңуздар. Курамында жыпарчыктуу калембир бар, ал болсо Ямайкадан алынган. Бул башка татымалдардын таасирин күчөтөт жана ошондой эле ичегиңиздердин иштешине абдан сонун жакшы жардам берет. Ошондуктан ичек аткан адамдар, ичегидеги баягы ичегиңиздер жакшы иштебей аткан адамдар сөзсүз түрдө колдонууну сунуштайбыз. Курамында имбир бар, ал Кытайдан алынган. Бул сиздерге абдан сонун баягындай бир жылытуучу, стимул берүүчү каражат. Андыктан грипп болуп аткан учуруңуздарда, сасык тумоо болуп аткан учуруңуздарда дагы ысык демдеп ичсеңиздер эң сонун жардам берет. Имбир ошондой эле кан айланууну жакшыртат. Андыктан давление же болбосо жанагындай кан басымы бар адамдар сөзсүз түрдө колдонууну сунуштайбыз. Эгер кан басымыңыз жогору болсо, муздак түрүндө колдонуңуз. Эгерде кан басым төмөн болсо ысык түрүндө колдонуңуз. Жана ошондой эле курамындагы имбир бул баягы ар кандай көңүл айланууларда же көңүл айлануу болуп калат го, ушундай учурларда дагы бир нерсеге ууланып көңүл айлануу болгон учурда дагы эң сонун жардам берет. Химия терапия алгандан кийинки көңүл айланууларда дагы эң сонун жардам берет. Андыктан коркпостон ушундай учурларда дагы колдонуңуз. Курамында кардаман деген нерсе бар, бул сиздердин кан айланууну абдан сонун жакшыртат. Ошондой эле сиздердин ашказаныңыздар үчүн эң сонун миндин бири болуп саналат. Ашказаны ооругандар сиздерге бул чай эң сонун миндин бири, колдонуңуздар. Курамында ромашка бар. Ромашканы дээрлик билбеген адам жок, көпчүлүгүбүз билебиз. Абдан көп колдонулган дары чөп, айрыкча чай түрүндө көп колдонулат, кургатылган чай түрүндө көп колдонулат. Ромашка эмнелерге жакшы? Бул сиздин нерв системаңызды спокойно кылып коет. Мугалимдер, көз жумушта иштеген, бухгалтерияда иштеген, дайыма начальниктин астында, шефтин астында жүрүп нервный болгон адамдардын бардыгы үчүн же болбосо көп балалуу болуп балдары чарчатып аткан адамдар үчүн эң сонун чай сиздин нервиңизди спокойно кылат, тынчтандырат, эс алдырат, уйкуңузду тынчтандырат. Андыктан колдонуңуз. Ошондой эле ромашка бул өтө күчтүү антисептик дагы болуп саналат. Андан сырткары ромашка бул баягындай
булчуңдарды бошотуучу болуп дагы саналат. Ошондуктан айыз келген айындар көбүнчө табарсыктары какшап, абдан түйүлүп, оорутат, сыздатып, ошондой учурларда дагы колдонуңуздар. Деги эле аялдардын бардык көйгөйлөрүндө бул чайды колдонуу эң сонун өзүнүн натыйжасын берет. Стресстен келип чыккан бардык оорулар үчүн дагы ромашка абдан сонун жардам берет. Андыктан коркпостон колдонуңуздар. Кара мөмөлөрдүн жалбырактары Югославиядан алынган. Аны бул болсо көбүнчө ашказанды, ичегилердин иштешин абдан сонун жакшыртат жана ошондой эле өнөкөт ичи каткан адамдар үчүн эң сонун натыйжа берет. Ошондой эле бул глистерди, курттарды жакшы түшүрөт. Жегисинде курт глистери барлар сиздер үчүн дагы табылгыс. Кара андан сырткары кара мөмөлөрдүн жалбырактары жөнүндө айтып өттүм, дагы эмнеси боюнча айтпай калдым. Курамында гимнен сильвестра деген нерсе бар. Бул кандагы канттын деңгээлин төмөндөтөт. Андыктан сахарга, сахарны диабет деп коебуз, канда кант диабети менен жабыркаган адамдар, сиздер үчүн миңден бири табылгыс, абдан көп колдонуңуздар. Бул чайды колдонуу менен бардык адамдар организмдеги шлактардан арылат, токсиндерден арылат. Организмдеги үзбөй колдонуп жүрүү менен организмде шлак токсиндери жоголот, кан айланууңуз жакшыртат, иммунитетиңиз көтөрүлөт, организмге эң сонун стимул берет. Андыктан бардыгыңыздар үчүн эң сонун чай. Азыр айрыкча ысыктын күнү, аптаптуу күндө бардыгыбыз суюктукту көп-көп колдонушубуз керек. Андыктан бул ичинде 25 пакетик бар. Бир пакетикти 1,5-2 литрден сууга демдеп алып, ысык деле, муздак деле ичсеңиздер болот. Азыр эми ысыктын күнү көбүнчө баягы ысык нерсени көп кабыл алгыңыздар келбейт болуш керек. Андыктан муздатып алып туруп эле колдоно бериңиздер. Бул өтө калориясы дагы төмөн азык зат катары болуп саналгандыктан сиздерге баягы арыктоого дагы абдан сонун жардам берет. Айрыкча биздин клинде же болбосо 9 күндүк очищение программабыз бар. Ошол программа менен кошо колдонуу сиздерге эбегейсиз чоң жардам берет. Алоэ гүлдөрү кошулган чөп чайы. Заказ берүү үчүн менин WhatsApp номерим 0772-40-86-84. Каналга катталыңыз. Пайдалуу маалыматтардан дайыма кабардар болуңуз. Жакындарыңызга бөлүшүп коюуну унутпаңыз. Анткени сиздин бөлүшүү менен кимдир бирөө өзүнүн чыныгы муктаж болуп аткан нерсесин таап калышына сиз себепкер болуп каласыз. Андыктан сөзсүз түрдө бөлүшүүнү лайк басууну унутпаңыз. Саламатта болуңуздар.